Мен атым Азамат та, бир жолу тааштырып кетейин мен тааныгандарга. Анан бул жерде Бирдина Кыргызстан дегенин көрбөй калып проектор коюп, бул Бирдина Кыргызстан жыл сайын кинофестиваль өткөрүп келет Бишкекте. Ар кандай кинокөргөзмөдө ар кандай номинациялар жеңген кыскаметраждуу фильмдер, кайдык деңгээлдеги фильмдер коюлуп келет. Инлайф ийгилик деген колдук бирикме, бул инлайф кечи сайтынын уюму. Силер көрүп турасыңар, бул жерде эки жерде анан профиз деген болсо, бул туура кесип тандоо боюнча коомдук бирикме. Баардыгы өнүктөш. Бул жерде мынакей көп кино бар экен. Мен чогу тандаганга сунушта. Азыр алгач атын окуп кетейин. Силер кайсысына добуш берип көрүшүңөр керек ушундай болот ишин. Булан Негизбаев башка жашоо. Ошондобу? Да, ким? Булан Негизбаев. Анда ошондон баштайлы, э? Ушундай алып келе. А сколько как ты? Здравствуйте, Виктор Искович. Хорошо. У меня были там головные боли, тошнота, но я это все списывала на то, что я просто переутомилась, вот устала, там диплом, работа. Есть только два варианта, либо пересадка почек, либо пойти на гемодиализ. Мне объяснили, что такое гемодиализ. Это нужно будет там ходить очень долгое время, может быть, всю жизнь, в неделю по три раза, может, иногда больше, иногда меньше. То есть это на состояние организма. Я думала, гемодиализ — это страшное, но оказывается, это не так. И через месяц я потеряла зрение. Башка жашоо деген, например, биз бирөөнү көрсөк, инвалид бирөөнү көрсөк, мындай жаман бөлөкчө бир мамиледе болот да. Алар деле биздей, например, көргүзү келет, же баскызы келет да. Назгүл деген эже жөндө, ар бир адам жашоодо ар кандай болуп жүрөт. Өзүн башынан өтмөйүнчө эч нерсени билбейт да. Я успевала там бежать на танцы, потому что я там просто перезагрузку, да, получала. Но вот, к сожалению, когда я в 2013 году потеряла зрение, я перестала ходить на танцы, потому что, ну, без зрения, да, как можно танцевать, я не представляла вообще без зрения, как можно будет работать, там, ходить куда-то. Оказывается, в этом мире все возможно, если только ты сам этого сильно захочешь. Башка жашоодо айтылгандай, ушул эле жашоо просто бөлөк адамдардан бөлөкчө көрөт да. Ал көргөндү эңсеп жүрдү, бирок көргөндө дагы көргөн балаган эмес да. Ушундай видеолор жакты да магачы. Өзүңүздөр билгендей, башка Европанын өлкөлөрүнө караганда Кыргызстанда адам укуктары төмөн. Анан эмне себептен андай болушу керек деп ошон үчүн укуктар жагына тапшырайын деп атам, буюрса. Тасмалардан 16-чы мекеме документалдуу фильм жакты жаккандарынан бул ошол болуп аткан өлкөдөгү баягы түрмөдө жаткан адамдардын аларды да башка адамдардан айырмаланбага аракет кылышып ушундай бир сонун мүмкүнчүлүктөр түзүп бериптир. Бизден дагы саясатчылар ошол өлкөгө барып тажрыйба алмашышат экен. Алда Грузияга барып ал жагы да жакшы. Бизге да ошондой болсо, ошондой шарттар түзүлсө анда тескерисинче түрмөгө отурган адамдар жакшы тарбияга үйрөнмөк деген ниеттемин.